Түрк сериалы «Жеңил ой» тасмасы ЭЛТРдин эфиринен 2 ай убакыттан бери көрсөтүлүүдө. Сериал тарбиялык мааниси өзгөчө. Түрк элинин бардар эки үй бүлөсү касташып, бири биринен өч алууга болгон аракеттери камтылган. Бирок ошол касташкан үй бүлөлөрдүн балдары Миран жана Реан бул ортодогу келишпестикке карабай, бири бирин жактырып, ошол сүйүүсү аркылуу үй бүлөлөрдүн мамилелери жакшы жагына өзгөрөт. «Жеңил ой» сериалынын баш каармандары Миран жана Реан. Тасмада башка каармандардан назиктиги, ак көңүлдүгү жана өжөрлүгү менен өзгөчөлөнгөн Реандын образына кирип үн коштогон Айназик. Каарманым абдан эмоционалдуу кыз болгону үчүн ыйлаган учурлар абдан көп кездешет. Ошон үчүн кыйынчылык жараткан бирден бир учуру бул ыйлаганды туура же болбосо ыйлаган учурдагы үн коштоо болуп эсептелет. Анан дагы, андан сырткары, билесиздер, көрүүчүлөр көрүп калгандар, көбүнчө сүйүүгө кабылган кыз баягы сүйүү сөздөрүн, сүйүү ойлорун бөлүшкөн жери дагы өзгөчө бир элдерге жеткиликтүү бир үн менен коштогонго аракет кылып жаткан кезим. Ошондуктан, балким, жеткирип жатканмын деген ойдомун. Жок, каяка кетип атасың сен? Бул сериалга ЭЛТРдин котормо студиясындагы 17 кызматкер үн коштоду. Студиянын продюсери Нияз Абдыразаковдун айтымында, котормонун сапатына, үн коштоо жагына көңүл бурулду. Негизи кесибим театр жана кино тармагында болгондуктан, ушул синхрон переводду дагы ЭЛТР мамлекеттик телерадио компаниясына киргизүү максат болду. Аябай татаал. Жок дегенде бир сериянын үстүндө 17 адам иштейт. 17 адамды ар бири менен иштеп чыгуу бул аябай татаал. Бул жерде монтажчы да өзүм, үн режиссер да өзүм, окуткан да өзүм. «Жеңил ой» түрк сериалы кыска убакыт аралыгында эле көптөгөн көрөрмандарды таба алды. Кечки 22:00дө ар бир үй бүлө күтүп көрүп турушат. Өтө түшүнүктүү да, таасирлүү кино да. Муну азыркы котормочулар аябай жакшы которгон. Могу үн коштоп берип аткан артисттер, мына ооз кыймылы, көз кыймылы, адамдын баягы характери, бүт баары бап келип, өтө кызыктуу которуп берип атышат да. Ушул жагынан мен өтө чоң баа берип атам. Студиядагылар аябай жакшы которгон да. Аябай сонун болду. Түркчөсү кыргызча которулганда кадимки эле. Тасманы күтүп көргөндөр алыскы аймактарда дагы бар. Тоолуу Кара Кулжа районунун Түшүнүк айылынын жашоочулары кино сапаттуу которулганын айтып, аягына батыраак чыгуусун чыдамсыздык менен күтүп жатышканын жана биздин каналга ыраазычылыгын билдиришти. Студияда иштегендердин чеберчилиги, Ыраазычылык. өз кесибине берилгендиги көрүнүп турат да. Эмне кылганыма? Биз эми ошо айыл жеринде болсок дагы, ушул телеканалдарды көрүп, ушуларга кызыгып отурабыз. Азыр сериалдын 40тан ашык бөлүгү көрсөтүлдү. Күнүгө тынымсыз которулуп, үн коштолуп, көрүүчүлөргө тартылуу аракети жүрүүдө. Келечекте ЭЛТРдин котормо студиясы дагы көптөгөн тасмаларды кыргызчалоого белсенип турат. Буюрса, бул серия менен токтоп калбайбыз. Биз азыр биринчи жана экинчи сезонун толук которуп бүткөнү турабыз. Бир эле түрк сериалдары менен токтолбойбуз менимче, корей сериалдарына өтүшүбүз мүмкүн. Эми ар бир элдин маданиятын билүү бул ашыкчалык кылбайт. Балким, бир мезгилде биздин аталарыбыз, апаларыбыз сүйүп көргөн Бразилиянын сериалдарына өтүп калышыбыз мүмкүн. Сени ушунчалык сүйөмүн, сени эч качан таштабаймын, Миран. ЭЛТР мамлекеттик телерадио компаниясынын котормо студиясы мындан сырткары балдар үчүн мультфильмдерди, кыска метраждуу тасмаларды кыргызчалап келген. Эч качан мындай абалга түшүшүңө уруксат бербеймин. Самара Асанова, Нурбол Талантбек уулу, Улар Кайназаров, ЭЛТР, Ош шаары.